Но боюнча дагы былтыр лицензия берилгенде 2025 ноябрда бүткөн да. Мына жакта эми ушул бойдон көзөмөл кылынбай калды эле. Мына бүгүн канчасы болуп калды? 31 май экен, мынакей, 2026-жыл. Мен нарактан келип, мына жака малга келдим эле, жолдоп калгандан уже. Азыр мына бир буровой иштеп атат, бир буровой мээкинде экинчисин ордуна түшүп атыр, мээкте экскаватор, мээкте бир жанагы гелоптун машиналарына микро кирип алат. Мээкте бир экскаватор иштеп атат, жаңы келип чыгып уже баштаптыр, бүгүн башталса керек. Ушул боюнча маалымат, тиешелүү жектерге маалымат бериңизчи тез арада, болбосо жергиликтүү эл менен чектер токтотой өспүргөнү кылышып атат. Мына былтырдан баштап, былтыр биз келгенде могу дөөнүн мына жол жок эле, кийин могудан ашып мына жака дагы жол салып чыгып. Мынакей, азыр мынакей бир буровой башталды, экинчи буровойдун дагы могу мен алысыраакта турам да, могу пленка болуп турган жерге жерге орнотушуп атат, мээкте иштешип атат. Мына экскаватордун жанында дагы бир жүрүп атат. Ушу тезирээк тиештүү жектерге маалымат бериңизчи. Толук билбей калгандар болбосун. Мына кыр тумшуктун башында, мээкте, могу бетте розалар турган жер, ошодон капталдап келгендеги жер башы, могу эки энесине урматтанып отурат. Ошонун башын мына жака келип алып, наракка мынаудан мындай сары сүрөткө ашып кетет. Ошо бүгүн эле баштаптыр булар. Так, азыр дагы нарактан рабочийлар ашып келе баштады. Мен могу бекте отурам, мына жерде бир машина келди дагы. Так, экинчи машина дагы түшүп келип атат башкача. Рабочийлар бар экен үстүндө бир. Мен карасам, төрттөн бештен кызыл каска кийген балдар. Мынакей, былтыр эле ушунча ушул башталган да разведкага. Мен ушу берки тарабын тартып атам, наркы тарабында ушундай кылып салган. Картошкаң сат, наның сат, денеңдеги каның сат, жанталашып жаның сат, байымын деп барын сат, анын сатпай, мунун сат, латунаң сат, метиң сат, бир өпкөнгө бетиң сат, коюң союп бетиң сат, түндүгүң сат, үйүң сат, коломтодо күлүң сат, баарын сатып бүткөн соң, о кыргызым, колтугуңдун жүнүн сат, эй, сат.